Ысык-Көлү облусунда балыкчы Барс конууна жолун реконструкциялоо иши башталды. Маршруттун жалпы узундугу 141.6 чакырымды түзөт. Алгачынын 25 чакырымына капиталдык оңдоо жүргүзүлөт. Анда бөлүүчү тосмо менен 4 тилкелүү жол салынат. Жол чарба департаменти бул заказчик болуп эсептелинет. Ушул жана Кыргыз Алтын акционердик коому менен биргеликте ушул каржылоо келишимине кол коюлган. Эл аралык стандарттагы жол болот. Анан жана айыл ичтеринде тротуарлар менен бүт инфраструктуралар менен бүт салынат. Асфальттын үстүнкү катмарын куруу үчүн майдаланган ташмастикалык асфальт бетон колдонулат. Бул жолду салуу үчүн 200 тургун жана 70 техника тартылган. Кыргызстандын жолчуларынын ассоциациясын түзгөнүбүзгө 2 жыл болуп калды. Эми эмне деп айткым келет? Биз өзүбүз Таластан келдик, өзүбүздүн техникаларыбыздын баарын алып келдик. Бизге 2 километр жол берилген. Ушуну өз убагында жакшынакай сапаттуу кылып, өз убактысында биз тапшырып бергенге аракет кылабыз. Облустун түштүк тарабындагы жолдор 50 жылдан ашык убакыттан бери каралбай, капиталдык ремонт жүргүзүлгөн эмес. Каттам учурунда эскилиги жеткен асфальттар жашоочуларга тоскоолдуктарды жаратып келген. Сайыз убагында курулган ушул жол. Ошондон бери бул жол караусуз калган жер болчу. Анан эми могу президентибиз Садыр Нургожоевко рахмат, ушинтип түштүк жолун салдырып атканына ыраазы болуп атабыз. Жана экинчи ыраазы болгонубуз жергиликтүү жумушчулар, жергиликтүү жолчулар менен иштеп атканы бизди кубандырып атат. Айын эми ак жол той жол болсун, өлкөбүз өссүн, уши кылып тынчтыкта жашайлык. Өлкөнүн эгемендүүлүк тарыхында биринчи жолу долбоордун башкы куруу милдетин ата мекендик компания колго алды. Аны Кумтөрт Гол компания каржылайт. Бул мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун буйругунун негизинде аткарылып жатат. Жол тармагында 30 жылдын ичинде жергиликтүү компанияларга ири долбоорлорго катышууга мүмкүнчүлүк берилген бир дагы учур болгон эмес. Чынында эле күтүүсүз сунуш болду. Анткени биз ушул 30 жылдан бери ар бир жолчудан сурасаңыздар да болот, бул кыргыздын компаниялар качан международный жолдорду салабыз деген бул көйгөй ар бир жолчунун жүрөгүндө бар. Анан бүгүнкү күндө ушу өлкө башчыбыз мына Садыр Нургожоевич ушундай жок деп принципиалдуу түрдө өзүнүн чечкиндүүлүгүн көрсөтүп, жок, мен кыргыздын компанияларына жол салдырам деген да. Бул бизди абдан кубандырып атат. Балыкчы Барс коон долбоору Кыргызстандын жол тармагынын өнүктүрүүнүн баштапкы чекиде болуп калары анык. Улзат Байырбекова, Жумабай Исманалиев, СТВ Ысык Көл облусу.